Ассалому алейкум, ардактуу Ош реклама YouTube каналынын көрүүчүлөрү, жалпы эле мекендештер. Кандайсыздар? Ден соолук иштериңиздер жакшыбы? Бүгүн биз сиздерге Ош рекламанын бул чыгарылышында Ош шаарындагы Западный микрорайонунан сатыла турган кооз квартираны тартып, көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бермекчибиз. Анда назар салыңыздар, мен сиздерге толук адресин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Бул жактагы Западныйдын круговойун билесиздер. Мына ошол Западныйдын круговойунан сиздер Ак Тилекти көздөй бул жака түз 1 километр жүрүп келгениңиздерде жолдун оң тарабында Россия аталышындагы заправканы көрөсүздөр. Мына ушул Россия аталышындагы заправканын бет маңдайында Олигарх рестораны жайгашкан. Ушул ресторандын жанындагы көчөгө кирип, ичкериге 200 метр жүрүп барсаңыздар, Элит Строй аталышындагы чоң элитный домдун алдына барып каласыздар. Ошол жака бара бериңиздер, ошол жактан дагы маалымат беребиз. Бул жакта көрүнүп турат элитный дом. Ал эми ушул эле главный жол менен сиздер бул жака дальше кете турган болсоңуздар, Ак Тилек тарапка карап бет аласыздар. Так, достор, мен жанагы айткан домдун алдына дагы келдик. Бул жакта воротасы бар экен, кирип келе бересиздер. Домдун алдын көрүп атасыздар, кеңири, кенен экен. Кааласаңыздар, бул жакта дагы кирүү жолу бар. Ушул тараптан дагы мына ушул домдун алдына кирип келе берсеңиздер болот. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, бул дом бүткөн, сырткы фасадтары дагы бүтүп, айнек терезелери орнотулган, кум шыбактары бүткөн, электромонтаждары бүткөн, брон эшиктери, пластик терезелери дагы орнотулган. Негизи бул дом 10 кабаттан турат, а жанагы сатыла турган квартирабыз болсо экинчи подъездде, 10-кабатта жайгашкан. Бул жакта 11-кабаты дагы бар. 11-кабаты мындай мансард тибиндеги чердак болуп эсептелип калат, ошону дагы эске алыңыздар. Так, мынакей, достор, жанагы сатыла турган үч бөлмөлүү квартиранын алдына дагы келип калдык. Азыркы учурда биз подъездинде турабыз. Эми новостройкаларды билесиздер, подъезддери, коридорлору бүт баардыгы кеңири, кенен, таптаза, сонун болот. Лестница менен чыгып келе бересиздер. Мына ушундай пластик эшикти ачып, ушул квартиралардын коридорлоруна кирип бара бересиздер. Коридорлору дагы кеңири, кенен, өзүңүздөр көрүп атасыздар, бүт баардык шарттары бар, лампочкалары дагы жанат экен. Дагы бир маалымат бере кетели: бул жакта мына ушундай ар бир квартиранын ушундай счетчиктери бар. Эгерде квартираңыздарды ремонт кылып, сууну өчүргөнгө туура келе турган болсо, өзүңүздүн квартираңыздын эле суусун өчүрүп коесуздар. Целый домдун суусу өчпөйт, мындай айтканда, ошону дагы эске алыңыздар. Так, үч бөлмөлүү псо квартира мына ушул тарапта жайгашкан. Азыр сиздерге бүт баардыгын тартып, бүт баардык маалыматын алып берем, анда назар салыңыздар. Бул жакта азыр брон эшик коюлган, ушул эшикти ачып, сатыла турган квартирага кирип бара бересиздер. Псо квартираны алсаңыздар, сиздерге деле плюс болот, себеп дегенде кийин сатып алып, чөнтөгүңүздөргө, табитиңиздерге жараша каалагандай ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Жалпы аянты болсо 76,6 квадрат метр. Брон эшиктер коюлган, айнек терезелери бүт баардыгы орнотулган, ичи кум шыбак, электромонтаждары бүткөн. Киргениңиздерде эле прихожкасы кеңири, кенен, кысылбай каалаган бөлмөңүздөргө кирип бара бересиздер. Оң тарапта биринчиси бул ажатканасы. Бул жакта болсо санузел, ваннасы жайгашкан, иштери кеңири, кенен экен. А бул жакта болсо кладовкасы. Бул жака кире турган болсоңуздар, ата энелердин уктоочу бөлмөсү жайгашкан. Бул жакта мына ушундай лоджиясы дагы бар экен, өзүңүздөр көрүп атасыздар, айнек терезелери бүт баардыгы орнотулган. Так, азыр сиздерге биз мына ушул ата энелердин уктоочу бөлмөсүн көргөзүп бердик. Бул жактан чыкканыңыздарда эле бул жак балдардын уктоочу бөлмөсү экен. Бөлмөлөрүн дагы көрүп атасыздарбы, иштери кеңири, кенен, потолоктору дагы бийик, бүт баардыгы жакшы экен. Бул жагында дагы мына ушундай лоджиясы бар экен. Так, бул жактан чыга турган болсок, оң тарапта мына ушундай гостиный бөлмөсү жайгашкан, кеңири, кенен. А бул жагында болсо кухнясы. Сиздерге деле плюс болот, бул жактан тамак кылып эле, мына ушул гостиныйга кирип, телевизор көргөнчө тамактанып, коноктор менен сүйлөшүп отурсаңыздар болот. Мына ушундай жакшы шарттары менен сиздерге ушул квартира өткөрүлгөн, колдон чыгарбай алыңыздар. Условияларына келе турган болсок, бүт баардык условиялары бар: суу, свет, газ, канализация, отопление, бүт баардыгы бар, баардыгы центральный. Документ боюнча эч кандай маселе жаралбайт, бүт баардыгы жакшы, өзүм жакшылап өткөрүп берем дейт үйдүн ээси. Западныйда жайгашкан, өтө сонун райондордун бири. Движение дагы аз, жолдору дагы кенен, бүт баардык шарттары бар. Абасы дагы таза, мындай өтө сонун райондордун бири. Западныйда бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайлы. Баасы болсо 76 квадрат метр, өзүнүн негизи 76 квадрат метр. Ар бир квадрат метр болсо 600 доллардан экен. Эми албетте эле соодалашуу болот дейт. Ырымына жараша, биз дагы реальный клиент болсо, ырымына жараша жакшы эле түшүрүп беребиз дейт. Эмне демекчибиз? Ушундай Ош шаарынын өтө сонун районунан орун алган ушул үч бөлмөлүү ПСО квартираны колдон чыгарбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, ушундай сонун квартира баарыңыздарга буйрусун, насип этсин. Азыркы учурда бул дом бүткөн, ключтөрү үй ээлерине тапшырылган, баардыгы уже ремонт кылып кирип жашап атышат. Баарыңыздарга ийгилик, сак саламатта калыңыздар.